Аккредитация өтүп турат. Ошонун жыйынтыгы менен 2019-жылы, 2021-жылы университет биринчи ошол беш окуу жайдын катарындабыз. Ушу катары менен ушул эки жолку сыноодон өткөн. Бул жерде илим бар, бул жерде окуу процесси бар, материально технический база бар. Биз ошону менен Кыргыз улуттук агрардык университети сыймыктанабыз. Биздин бүтүрүүчү мына ушундай көптөгөн, бизде ушундай депутаттар бүткөн. Ошон үчүн, Аскарбек Сапарович, сиздин айыл чарба министри болуп иштешиңиз менен биз абдан сыймыктанабыз. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын айыл чарбасы Кыргызстандын экономикасындагы эң олуттуу, эң бир чоң орду бар тармак. It's another day for you. You and me in paradise. Бул мамлекеттик кызматка бүтүрүүчүлөрдү тартуу. Think about it. 10-класс бүтүп атканда мен билгем точно, бияка келип эле окуймун деп, агрофакты тандагам. Себеби менин атамдын өзүнүн кесиби агроном болчу. Мен ошол атамдын Think about it. She goes out to the man. Көп иштер жасап атасыздар балык чарбасы боюнча. Менин суроом климаттын өзгөрүшүнө карата. She's got blisters on the soles of her feet. She can walk, but she's trying. Бүгүн катышкандарга дагы, студенттерге, профессорлорго, баарыңыздарга чоң рахмат. Ал эми өзүмдүн атыман, жалпы жааматтын атынан Аскарбек Сапарбековичке, министрликтин өкүлдөрүнө ишиңиздерге ийгилик, ден соолук каалап коеюн. Сиз келгенден баштап биздин ортобуздагы байланыш абдан күчөп атат. Мындан ары дагы сиздерге кызматты кылабыз. Рахмат баарыңыздарга. Со смыслом как. You and me.